Бүгүн биз жергиликтүү маанидеги архитектуранын эстелигин текшерип чыктык. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык, биз ар коргоо күбөлүгүн тапшырууга кайрадан ошо 5 жыл сайын жаңыртып турат. Ошонун негизинде ошол жаңыртууга бүгүн келип текшерип чыктык. Бишкек, азыр биз Чыңгыз Айтматов проспектисиндеги Бишкек мамлекеттик гуманитардык университетинин имаратын текшердик. Коргоо күбөлүгүнө ылайык, алардын жана мурдагы көрсөтүлгөн жумуштардын баардыгын аткарып чыгышыптыр. Ичин текшерип чыкканыбызда, баардык шарттары, баардык конструкциялык шарттарына ылайык жана архитектурасы дагы баардыгы туура экен, баардыгын жакшы, кандай болсо, ошол законго ылайык алар баардык иштерди кылып атышыптыр, баардыгы жакшы.